Ülkümüzde cüzdüğün kuruluş kampanyalar var. Ağır bir kuruluş kampanya öz işmerdülüğüne jaraşa kalk arasında ar kanday bağa ye. Bişkekti aralay bassan ulam jaŋ üylörgö туш келесин. Kuruluş kampanyaları özdörü salgan turak jayды kar darlarga sunuştap ayrım üylörgö jaşoочулар толуп калган кез. Мыйзам талабын ашай кеш иш алып барып, элдин купулуна толгон үйлөрдү куруп, карапайым калкка кубаныч тартуулагандардын бири Dream House kuruluş kampanyası. 2018 жылдан бери рынокта буга чейин бүткөрүлгөн объектини үй ээлерине тапшырышкан. Дагы да калк камын көрүп, шаардыктарды турак жай менен камсыз кылуу иштерин улантуу аракетинде. Учурда ынтымак конушунда жаңы дагы бир 9 кабат үйдүн курулушу башталган. Ар бир жумуш башталардан мурда бардык документтер даярдалат эмеспи? Dream House kuruluş kampanyası мыйзам талап кылган документтерди толугу менен колго алгандан кийин гана өз ишин баштаган. Тиешелүү мамлекеттик органдар тарабынан текшерилип, бардык документтердин талапка жооп бере тургандыгы айтылган. Тилекке каршы көп кабаттуу үйдүн курулушу жүрүп жаткан аймактын айрым жашоочулары иштин жүрүүсүнө тоскоолдук жаратып келет. Ошондон улам текшерүүлөр көп болуп, жумуш үзгүлтүккө учуроодо. 5 жылдын ичинде канча 150 үй бүлөдөй уже үйлү кылганбыз. 150 үй бүлө ыраазычылык билдирген бизге буга чейинкиге. Азыр болсо ушундай абалга келдик. Абсолютно мыйзам чейинде алып аткан документтер болгондо бир объектте биздин мэрия ушу жумушубузду токтотоюн деп атат да. Биз учурда курулуш иштери жүргүзүлүп жаткан ынтымак конушундагы объектке бардык. Шамил Темиркуловдун айтымында көп кабаттуу бул үй өзгөчө долбоор менен салынып жатыптыр. Мындай долбоор Кыргызстанда алгачкылардан дейт. Да, этот проект чем еще отличается? Очень многие жители говорят про зону разлома Исакатинского. Для примера можем привести пример 12-й микрорайон, который расположен. Бул долбоор эмнеси менен айырмаланат? Көпчүлүк тургундар бул жерде ысык ата жаракасы бар экенин айтышат. Мисал алсак, 12-чи микрорайон дагы ошол жараканын 2-чи аймагында жайгашкан. Бул участок ошол эле жараканын 4-чү зонасында турат. Сейсмикалык активдүүлүктүн төмөнкү бөлүгү. Ошого карабастан биздин конструктор Манковский Вячеслав Владимирович курулушка сейсмикалык күчтөндүрүлгөн кубаттуулук тоошкон. Мисал үчүн карап көрсөңөр, кошумча арматуралар кадалган. Мурдагы советтик үйлөрдүн панелдерге кошумча арматуралар коюлган эмес, фундаменти бышык болгон. Мында курулуш талаптарына коюлган бышык фундаменттен сырткары панелдерге кошумча арматуралар байланган. Того, что усиленный фундамент делать, чего не было в старых советских домах. Помимо этого должны усилять еще сами панели. Жетекчинин айтымында бул салынып жаткан үйгө бир топ адамдар өздөрүнө батир алыш үчүн алгачкы төлөмдөрдү салып коюшкан. Людмила Каратецкая Dream House курулуш компаниясына ишеним арткандардын бири. Кызына батир сатып алуу үчүн акчасын аталган курулуш компаниясына салган. Бирок компанияга жасалып жаткан тоскоолдуктарга кабатыр болуп жатканын айтат. Баары мыйзам чегинде чечилерине үмүт артат. Квартиру мы ищем. Искали для дочери. У меня дочь вышла замуж, молодая семья. Вот. Ну, естественно, что каждая семья молодая хочет иметь свою квартиру. Биз батир издеп жатканбыз. Кызым турмушка чыккан. Жаш үйлүү албетте үйлүү болууну каалайт. Накталай сатып ала албайбыз, анткени баасы өтө жогору. Көпкө издедик, ар кандай компаниялардан сунуштар болгон. А бул компания биздин акча төлөшүбүзгө ыңгайлуу болду. Биринчиден жайгашкан жери жакты. Куруп бүтүрүү мөөнөтү жана төлөө мөөнөтү да жакты. Биз көп койлонуп чечим кабыл алдык. Анан биз бул жака келдик. Келишим түздүк. Келишимди тыкыр окуп чыктык. Биздин таанышыбыз келишимди карап, фирманын мыйзамдуу иштеп атканын тактап берди. Биз келишим түзөрдө аябай ойлонот эмеспизби? Анткени акча жөн эле табыла бербейт да. Ар бирибиз иштеп табабыз да. Дегеле ар бир курулуш компания өз ишин баштаганда бардык документтерди тактап туруп анан баштайт да. Анткени ал компания бардык жоопкерчиликти өз мойнуна алат. Ошол эле мезгилде бул жерде жашагандардын да жоопкерчилигин алат. Менимче көтөрүлүп жаткан көйгөй туура эмес. Ошондуктан бардык мыйзамдуу чечим жөнөкөй жарандардын кызыкчылыгына чечилиши керек. Тот шум, который они подняли, просто-напросто он неправомерный. И мы за то, чтобы в конце концов вот этот вопрос решился в пользу именно простого человека. Алеми Сайхал Дүйшөналиева Dream House курулуш компаниясы аркылуу турак жайга ээ болсом деген жаштардын бири. Маңдай тери адал эмгеги менен чогулткан каражатына ата-энеси дагы акча кошуп берип, батир алуу үчүн аталган курулуш компаниясына каражатын берген.
Я там с несколькими дочками познакомилась тоже. Все люди там с регионов приезжают, те, у которых нет возможности там за наличку квартиру или дом купить, они приходят. Мен үй алууга каражат салган бир топ адамдар менен тааныштым. Алардын көпчүлүгү аймактардан келишкен. Алардын накталай үй сатып алууга каражаттары жок. Ошондуктан алар ушундай компанияларга күндөп-түндө иштеп чогулткан болгон каражаттарын көтөрүп келишет. Айрымдары мендей болуп ата-энелеринен сурап келишкен. Ушундай курулуш компаниялары накталай сатып алууга каражаты жетпегендерге үстүнө үй сатып алууга мүмкүнчүлүк түзүп берет. Тоскоолдуктардын жаралып жатышы аябай өкүнүчтүү. Мен жалгыз эле эмесмин, көппүз. Бул жага компаниядагы өз каражатын жумшаган. Биз каражатыбызды бергенбиз. Эми бизди ошол жердин тургундары жерип жатканы туура эмес. Баары мыйзам чегинде ошол жердеги элдин да, биздин да кызыкчылыгыбыз үчүн чечилсе дейм. Сказала бы, чтобы равносильно рассматривали и наши интересы, и интересы жителей того района. Буга чейин үй алуу үчүн каражат салгандар менен жергиликтүү тургундардын жолугушуусу да болгон. Ар бири өз чындыгын айтканына күбө болдук. Мыйзамды таза сактайлы дегендердин укугу тебеленип жатканына кейишти. Эмнегедир баягы мыйзам чегинде иштеп аткан адамдар көбүрөөк ушундай иштерге дуушар болот окшойт деп ойлойм да. Эми баягы биз ушул курулуш компаниясына ишенип ушул жерден квартира алабыз деп акчаларыбызды тапшырып дегендей жакшы ниет менен жакшы ой менен күтүп атканбыз. Анан эмне себептен бул курулушту токтотушуп атат, эмнеге каршы болуп атат деген сөздөр, суроолор туулуп атат да. Буларга эч нерсе же кат жөнөтпөй, же буларга эч нерсе телефондо чалып айтып койбогондон кийин бул эмне деген кеп болуп атат, ада түшүнүксүз болуп атат. Анан кийин биз акыбалда калып атабыз бул жерде. Баардыгыбыз мына турабыз ушул жерде көзүбүздү жалдыратып коюп. Ынтымак конусунун жашоочуларынын айтымында, эгерде бул жерге көп кабаттуу үйлөр курула турган болсо, суу таңкыстыгы жаралат. Биз сиздердин оюңарга эч кандай каршылыгыбыз жок. Көбүрөөк үйлөр курулса, көбүрөөк жарандар үйлүү болсо, албетте жакшы нерсе. Бирок бул районго мындай нарушение менен кылган бийик этаж үйлөрдү курдурбайбыз деп башынан каршы келгенбиз. Анткени суу жок болду, суу экинчи этажда үйдө. Бизде бул райондо суу биринчи этажга чыкпай калды жайында. Имар Холдинг жоопкерчилиги чектелген ишкананын өкүлү Жанибек Аманалиев да бардык мыйзамдуу документтер бүтүп 15 кабат үйдүн башталып калган курулуш иштерине тоскоолдуктар жаралып жатканын билдирди. Мы строим 15-этажный жилой дом с объектами СКБ и парковкой. Биз 15 кабаттуу үйдү машине токтотуучу жай менен кошо курабыз. Бул үйдү курууга биз мамлекеттик органдардан мыйзам чегинде бардык керектүү документтерди алганбыз. Бул жердин кызыл китеби да бар. Жеке менчик болуп саналат. 2022 жылы архитектуранын чечимин да алганбыз. Мамлекеттик курулуштан жана ОКМ'дан алынган көзөмөлдөөчү органга реестрге киргизилген. Бардык документтер болгонуна карабастан, бул жерге нааразы жарандар бар. Жергиликтүү жарандар тарабынан ар кандай тоскоолдуктар жаралып жатат. Алгач алар мамлекеттик органдарга кат менен кайрылышты. Аларга баары мыйзамдуу деген жооп келгенде митинг уюштурушту. Азыр болсо атайын маалымат каражаттарын жалдашып, бир тараптуу дагы маалыматтарды таратып жатышат. Алар бизде мыйзамсыз курулуш куруп жатат дешүүдө. Сот органдары деле турат, ошолорго кайрылса деле болмок. Раскачались, что нанимаются представители СМИ отдельные, которые освещают в одностороннем порядке. И везде нашу стройку называют незаконной. Хотя есть органы судебные, если есть основания, можно было туда обратиться. Ишкананын өкүлүнүн маалыматына караганда, жергиликтүү тургундар мамлекеттик органдарга арыз менен кайрылып, курулуш иштерине бөгөт коюуга аракет кылышууда. Баары мыйзам чегинде болуп, инвесторлорго тоскоолдук жаралбаса деп тилейт. Башка бийик үйлөр турат да, силердин эмнеге аларга уруксат берүү силерге бербей атабыз, кандай? Биздин уруксатыбыз бар болуп атат да. Укуктуу органдардын бүт мыйзамдуу кагаздарын биз алдык. Бирок бул кеберки соседтердин талаптары, силер бияка курбайсыңар деген мааниде айтып атышат да. Суубуз азайып калат, пробка көбөйүп кетет. Хотя здесь көрүнгөндөй бизден эмес, Бакаево өзү өтө тар көчө болуп калды. Эми бул бизде эмес, здесь так эле пробкалар бар. Биздики болсо соблюдённый норма на количество квартир
парковочные места лар, немесе бар да, коэффициенттер бар, пропорциялар. Биздики с запасом соблюдено это все. Укукту мамлекетте жашагандан кийин бүт баары мыйзам чегинде болуш керек. Инвестициялар корголуш керек. Если мы внутренние инвестиции вот так подвергаем сомнениям, опасности, то уже о внешних говорить нечего. Абул Канат курулуп жаткан көп кабаттуу үйгө коңшу жашайт. Ал мындай үйдүн курулушуна каршы экенин билдирди. Азыркы убакта архитектура, гострой законду бузуп туруп, 2-3 кишинин үйүн мисалы алып туруп, сатканга булар заявление жасап, ушундай чоң этаж салабыз деп. Аларга каршы деп коёт. А плюс мурун закон бар болчу гостройдун. Разрешение соседей деген. Ал нерсенин баарын алып салган. Азыр бияктан закон баарын ошолорду алып салгандан кийин по закону биз эчтеке дей албай калабыз да негизичи. Кырсык болуп кетсе архитектура, гострой полностью мойнуна алып алар эме болуш керек да? Жооп бериш керек. Жооп бериш керек. Соңку жылдары Кыргызстанда жаңы имараттар жайнап курулуп жаткан менен турак жай муктаждыгы эл арасында, айрыкча карапайым калк арасында дагы деле чоң маселе бойдон калууда. Такталбаган маалыматтарга караганда, өлкө боюнча 250 миңден 300 миңге чейин жаран турак жайга муктаж. Андыктан жоопкерчилик алган мамлекеттик органдар бардык талаптарды мыйзам чегинде карап, жергиликтүү тургундардын да ошол эле мезгилде үйгө муктаж жарандарыбыздын да кызыкчылыгын жогору коюп, объективдүү чечимдерди алат деген ойдобуз. Айтмакчы, бул материал боюнча шаардык жетекчилик, ошондой эле тиешелүү тармактар жооп беребиз десе, биздин редакция алар үчүн аянтча түзүп берүүгө даяр экенибизди билдиребиз.